Энергетика тармагын өнүктүрүү мамлекеттик саясаттын негизги багыттарынан экенин өлкө башчысы белгилеп келет. Буга байланыштуу айрыкча чакан кестерди өнүктүрүүгө бардык шарттар түзүлүүдө. Ага мисал Кадамжай районундагы Исварям дарыясына кубаттуулугу 4 мегаваттык чакан кестин курулушу жүрүүдө. Ал ички инвестордун жардамы менен курулуп, сметалык баасы 3 миллион доллар. Күз айларын отурлай бул чакан кестин ишке кириши мерчемделген. Андыктан курулуш ыргагы тынымсыз жүрүүдө. 30-40 тай иште жумуш кышы менен бул жерде иш жүрүп атты. Мунун сметалык баасы 3 миллион АКШ долларлык, сом менен алганда 200-250 миллион тегерегинде. Бул буйруса, бул кесиптин курулушу аяктаса бизде айыл өкмөткө сос объекттерге жардам бере, сос пакеттерден анан электр энергиясы өнүксө энди биздин айыл өкмөт эмес, жалпы эле Кыргызстанга пайдалуу деп эсептейбиз. Курулушка жергиликтүү элден жумушчу күчү тартылган. Мен электрик менен анан сварщик сондай иштер да. Так азырынча сондай иштер жүрүп тура берсин, анан иш башталгандан кийин дагы өзү специалист боюнча иштейбиз, Кудай кааласа. Чакан кестин долбоорун жергиликтүү тургундар демилгелеген. Анткени кестин курулушу менен бир эле электр энергиясы эмес, элеттиктердин сууга түшүү көйгөйү да чечилип атат. Исварям дарыясынын потенциалы жогору болгондуктан ушул эле аймакта дагы бир чакан кестин курулушу жүрүүдө. Исварямдан сууга канал чыккан эмес. İlgeri ki tarıkta. Şu GES Kuram degen bir kampanya varken aldılar hoştu. Şunlar kelp kaldı. Kelp kaldı lan ettik. Tuğandar şu. Bana şu yerde şunca 3,5 kalp kesek şunca potansiyel olur. Şuna GES kursanlar, şuna kurbaysanlar mı desek. Bunlardan kördü daha. Hep bolot iken dedi. Bana aldırsak kördü tırasınlar. Bütüşkü yakında öyle kaldı desek bolot. Ал эми ушул тапта облус аймагында 5 чакан кестин курулушу жүрүүдө. Дагы 4-өөнүн долбоорлоо иштери жүрүп, андан башка дагы 5-өөнү куруу үчүн инвесторлор тарабынан билдирмелер берилген. 2 заявка берилген. Исварям 2-де майдан айыл өкмөтүнүн Аустан участкасында иш жүрүп атат. Гидросооружение уже бетонный иштери жүрүлүп, гидросооружение, деривационный сооружениялар курулуп бүткөн. Ал бүтүшү менен майдан айыл өкмөтүнө внеспети жанагы дарыянын ылдый жагына дагы Исварям 2 долбоору ишке ашырыларын уже жакындап калды. Учурда өлкө боюнча жалпы 22 чакан кес иштеп, кубаттуулугуна жараша электр жарыгын өндүрүп келет. Ал эми дагы 5-өөнүн курулушу аяктап, ишке берилүү алдында турат. Жыл аягына чейин дагы 7 чакан кес пайдаланууга берилиши мерчемделген. Bunun жакшы жагы чакан кестердин бул бат бүтчү катып болуп атат да. Мисалы үчүн чоң кестерди Камбарата кесин 8 жылда бүтөт деп атсак, булар 1 жылда же жарым жылда эле бүтүп калат байбы. Ошон үчүн булар күнүн бүгүнкүгө керектүү болуп атат. Учурда иштеп жаткан чакан кестер 62 мегаватт иштеп атат. Бүгүнкү күндө жалпы 1 жылдык иштеп чыккандары ушул жалпы генерациянын 1%-ын түзөт деп атабыз да. Ошондо бир 150 миллион киловатт-сааттын тегерегиндеги энергия чыгарып атышат. Өлкөнүн дарыметин эске алуу менен өлкө башчысы атайын жарлык чыгарып, чакан кес курууга белсенген ишкерлерге ар тараптуу колдоо көрсөтүү менен бир катар жеңилдиктерди да берген. Ал эми Баткен облусунун аймагында чакан кестерди куруудан сырткары күн жана шамал аркылуу электр энергиясын алуу иштери да жүрүп жатат. Бул үчүн Баткен, Лейлек райондорунда алгачкы иш аракеттер колго алынган. Максатбек Акылбеков, Ала Тоо 24, Баткен облусу.